Артист болсоң мыкты болушуң керек. Болбосо биринчиден өзүңдү кыйнайсың, экинчиден жаныңдагы кесиптештериңе көрө албастык пайда болуп, ич ара интрига жаралат. Мен өмүрүмдө роль талашып жулунган жокмун деген кыргыз эл артисти, белгилүү театр жана кино актёру Марат Алышпаевди Президент жана Бомуш тасмасында президенттин ролу аркылуу жакшы таанып калдык. Алдыда мына ушул инсандын жеке жашоосу, чыгармачылыгы, үй бүлөсү жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Менин коркок билишим жок. Эл деген калыс. Эл баарын түшүнөт, билет. Элиңиз оомо. Эртең тигил жакка өтүп кетишет. Сизди сатып кетишет. Эрик. Балды жетишет. Президент сенсиңби же менминби? Чечимди мен өзүм кабыл алам. Кереметтүү Ысык Көлдүн Сары айылында чоңойгон актёр эс тарткан кезден эле чыгармачыл адам болууну кыялданып, комуз чертип ырдап да калчу экен. 65-жылы мен мектепти бүтүрдүм, 11-чи классты, бирок ушу баягы өзүм эң сөйүм артист болом деген эң сөйүм бар болчу, бирок ал деле ошол эң сөйүм жүрө берди, бирок бияка келип ушу экономфака университетке, азыркы улуттук университет экономфака 65-жылы тапшырып ошо жерде окудум. Экинчи курс бүтүп атканда апрель айында, ушул апрелдин аягы болсо керек, ушу Москвадан театральный институтка чоң комиссия келип тапшырып өтүп кеттим да анан баягы экономфак бүтөөрүм 2 жыл калганда таштап анан Москвага театральный институтка кеттим да. Ошо жактан бүтүп келип андан кийин Ошто иштедик. 27 жашымда ошол Ош кыргыз драма театрында биринчи ирет Ак кеме спектакль биздин театрда коюлган. Ушундай 27 жашымда мен биринчи ушу Момун чалдын ролун ойногом. 6 жыл дегенде ошо театрды бүт Кыргызстанга эмес, бүт Союзга дөңгөрөтүп 78-жылы ушу Москвада чоң гастролго барганбыз. Мына ошондон бери эле ушу чыгармачылыкка, мына Кудай буюрса быйыл ушу чыгармачылык менен алектенип келатканым 45 жыл болуптур да. Ошонун ичинен чоң-чоң ролдор жаралды, ачык айтыш керек. Мен негизинен актёр катары ушу жалаң классикалык ролдорду ойнодум да бала кезимен эле. Кээ бир артисттер айтат го, ушу мен тиге жетпей калдым, буга жетпей калдым, бул ролду ойной албагам, эңсеген ролума жетпей калдым деп айтышат, бирок менде андай эме жок да, баягы өкүнүч жок. Алла Таалам ушу мага ушундай бир жакшы жагынан караса керек, ушу мен каалаган ролдорумду ойноп баягы деңгээлге жеткизе аткардым десем болот да. Каармандын дүйнөсүнө кирип ошонун ою менен, ошонун жашоосу менен, ошонун көз карашы менен жашабасаң ролуң чыкпайт. Мен например эгерде айтсаңар, мен например бир монолог окуп берейин. Мисалы ушул эле жерден карап тургула, бул Ричард үчтөн. Булгордука чыдай албаймын. Орой деп, жоо деп, ортобузду бөлүп, мени падышага ким жамандап жүрөт? Касиеттүү Павелдин аты менен алып беремин. Падышанын душмандарынан ыра чыгат мындай ушайым. Мен жагымдуу, жылма, кышыкыр эмесмин. Жалган сүйлөп, жалган күлбөймүн. Француздарча башкага башым ийип, маймылча шыйпыңдаганды билбеймин. Ошол үчүн мени кастешет көрүнөт. Бопрай, бул карапайым адам жүрө алабы жөнүрөөк? Дегиртин чөмүр сура алабы десең, качанга дейре айла көр ашкан митангууларга ызаттуу башын кор кылып жүрөр экен. Бир эле мисалы бир образда, мына аны эгерде сен ушул образдын ичиң менен жашап ошол дүйнөсү алып ролуң чыкпайт да. Мен эмнегедир турмушумда терс каармандын ролун көп ойноп, образым аркылуу ошол адамдын кандай экенин көрсөткүм келет деген каарманымдын Кара кыз тасмасында да жараткан ролу эсиңизде болсо керек. Кара кызды эмеден тарттык да биз? Азыр троллейбуздун парк бар го, Фучукта. Ошол жерде бир жаман үй бар эмес беле? Эми ушундай антисанитария,
İçerisi şunday sasık. Bütpögön üyler bar. Anın kantala degen toltur ekende. Anan oşo janagı bizde Genadi Sadırıcı bazarıp, oşoya kalıp barıp, anın siyomka baştadı. Anın bayağı bir ile kara futbolkam bar, anın kara şımım bar, jayında tartılgan, şu iyul ayında tartılgan, iyun ayında tartılgan. Anın şurada keçke jatavuz. Sakalı üskön, çaçın sapsaygan. Anan jatasın bayağı sasık kadımgıday denenge siñet. Anan oşonun barın emet onan iki gün oşer tartıldık, uyu gelsen jeñen rayimde sasıysın, karaş kebeteng, tiginde, munday da anan erteng menen atasın odurunda keçinde duşka tüşüp tigintip alıp barsam, Genadi Sadırıç bakırıp okurup, uruş spenen biltigi sipsiye jüp alıp kelesin. Ты что, кого играешь, кимни ойноп атканын билбейсиңби? Деп сөгүп сөмкө кылбай отменить этип 2 күн отменить этип салды. Ана 2 күн баягы кайра бая состояние кириш керек. Кайра жана жер жатып ошо жерден тамак жеп ошо жерден эметебиз. Ошондой болот да. Анан жана эң акыркы сценасы бар. Баягы эмен үстүнө чыгат го. Эмен үстүнө чыгат. Үйдүн үстүнө чыгып анан келип чыгып бир кузган жери бар, кузуп анан келип өзүн өзү буунтуп аткан жери. Анан ошондо Генадий Садырович ага чейин ичкен эмесмин анан айтты. Айдабай Марат эми. Ичпейлиби деп, өзү ичпейт да анан. Где-то жарым бутылка аракты ичип. Алы жетпей калды. Дагы иштеп атам ушу бир бутылка арак, бирди бир бутылка аракты ичтим да. Ал баягы кадимкидей анан сыртка чыгып тартылганда анан. Ошондо действительно кызуу болчумун да жанагы. Баягы өзүн мууп кыйкырып аткан жери кызды кара кызы кыткандан баягы келип чыгып кузу бар жакка барып заара кылып аткан жери безобразие жерлери бар ошонун баарын ошондо ушундай ичүүгө туура келген да. Ошондой болот кээде. Ал эми кыргыз эл артистинин жеке жашоосуна кайрыла турган болсок, Марат Алышпаев 2 ирет үйлөнгөн. Экинчи жолу ырчы Дилбар Райымбековага баш кошкон. Өзүнөн 21 жаш кичүү айымдын жүрөгүн багынтуу агайга оңойго турган эмес. Биринчи аялыман 3 уулум бар. Алар бирөө азыр алар бар чоңоюп үй бүлөлүү болгон. Бирөө ушу азыр 40 44-тө. 44-кө толду го, деми андан кийинкиси ал Эмиратта өзүн ушакта оокат кылып ушакта иштеп жүрөт, эмне алып жүрөт билбейм. Андан кийинкиси уулум 41-де. Ал Москвада кеткен эле 13 жыл болду ошол жакта эме кылып гражданство алып алышкан, высшая школа милицияны биринчи выпускын бүтүргөн ошол жакта келини менен анан неберем менен ошол жакта. Неберем быйыл ошо Москвадан 11-нчи класс бүтүп атат. Андан кийинки уулум ал 31-де, ал да өзүнүн семьясы менен, ал да өзү ушу өзүнүн ишин кылып өзүн оокат кылып жүрөт. Андан кийин болсо ушу Дилбарга үйлөнгөнүмө мына быйыл 17-18 жыл болуп калды. Анан андан кызым бар Диана. Анан дагы Нази деген кызым бар. Чүй театрында директор болуп иштеп атканда ошону таанышкам да, анан жакшы ырдачы, чач узун болчу абдан. Чачына биринчи кызыксам керек. Чачы анан мындай баягы шакылдап баягы бөлөкчө болот го биздин кыздар. Көлдүн кыздары мисалы, чүйдүн кыздары. Ал болсо кичине баягы илбериңки мындай эмес менен ошондой болчу. Эми жылдан жылга өзгөрөт да адам деген азыр эми баягы жаш кездегиси бөлөк, азыр эми баягы чоңоюп баягы чоң ырчы болуп калды. Ошого карата кыял жоругу өзгөрөт, адам өзү да өзгөрөт дегендей. 97 жылдан бери чогуу жашайбыз, андай деле бир талаш тартыш деле болбойт. Ачык айтыш керек баягы. Эми түшүнбөстүк болсо болор, эми казан аяк деле кагышат да, анан анда анчалык деле кардинальный эмес. Бирибиз түшүнгөнгө аракет кылабыз, эми ал өзү аялдан көп нерсе эметет да, зависть этет да. Ошо бири бирибизге кечиримдүү болсок деп эле ойлойм ошо.
кино театр деп жашап келе жаткан каарманым 4 жылдан бери кыргыз драма театрын жетектеп, сүйгөн кесиби үчүн жан өрөп, чыгармачылыктын сыйкыр күчүнө арбалып, чарчадым, чаалыктым дебей, азыркы күнгө чейин иштеп келүүдөмүн.